Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн атайын авто сүйүүчүлөрү, таксисттер, шопурлар үчүн биздин жакшы жаңылыгыбыз бар, туугандар. Кыргыздардын дагы жаңы автосервиси ишке кирди. Мына көрүп турган жер, Краснобогатырская улицасында турабыз, экинчи дом, строение 38, туугандар. Мына кызыл здание, автосервис деп жазып койгон, мына шиномонтаж деп көрүп турасыздар. 38-строение, экинчи дом, Краснобогатырская улица. Бул жагын көрсөтө кетели. Мына бул көрүп турган машиналар өтүп аткан жол Ветеранов, проспект Ветеранов. Ошол жак менен келсеңиздер, бул жерде шлагбаум бар, ангардын артында. Шлагбаумдан киресиздер, пропуск алып кирсеңиздер болот, туугандар. Сиздер бирден биздин мекендештерди колдоп, класс басып кетиңиздер, видеону аягына чейин көрүңүздөр, шопур группаларга, такси группаларга бөлүшүп коюңуздар. Биз сиздерге азыр толук маалымат алып беребиз, туугандар, жүрүңүздөр. Бөтөн жерде жүргөндө, айрыкча Москвадагы биздин мекендештер колдон келишинче ушундай өзүбүздүн жигиттерге келип, эгерде машинаңыздар бузуктуктар болсо, келип оңдотсоңуздар болот. Азыр кандай кызматтар бар экенин толук айта кетебиз, туугандар. Мына, туугандар, автосервис деген жазууду көрдүңүздөр, ушул чоң автосервис, өтө чоң. Азыр бир катар тааныштырып кетебиз. Бизге Тынчтык инибиз, ушул автосервистин ээси, тааныштыра кетет. Ассалому алейкум. Салам, куш келипсиз. Ден соолук, иштер жакшы? Жакшы, кудайга шүгүр. Алып атасыңарбы? Алып атасыз. Элдин кызматыга баштадыңарбы, иншалла? Баштадым, иншалла. Бир катар тааныштырып кете бересиң, кандай кызматтарыңар бар? Сөз биринчи эле баштаган неме? Биринчи боксту ачайлы, мына, бисмилла деп. Бул биздин неме? Ассалому алейкум. Краскалап турган жер. Малярка экен, а? Ооба. Азыр бул Оптиманын арка жагын красить эттик. Жыйылып аткан чагы. Артынан урулган машина экен, а? Ооба, артынан урулган машина. Мына, туугандар, жаңыда кылып коюптур уже, мына краскалап, көрдүңүздөрбү? Сонун кылып краскалап коюптур. Уста балдар, өзүбүздүн уста балдар. Кыргыздар. Кыргыздар, а, устанын баары? Ооба. Канча уста иштеп атат азыр? Алты уста иштеп атат. Алты адам эмгектенип экен, демек. Эки малярщигибиз, анан бирөө кузовщик, анан бирөө моторист, бир электрик бала, бир ходовной бала, ходовщик бала. Ходовщик. Электрик кандай кылып атат? Жакшы эле мындай кызмат? Жакшы, ооба. Бизде основной Москвада 80% электрик издейт экен да. Кызматы өтө аз. Келгендерден нааразы болуп кеткен эч ким жок. Баардыгы ыраазы, а? Буюрса. Эскерте кетели, туугандар. Малярка деген, азыр дагы эсиңиздерге салайлы, навигатордон малярка деп салсаңыздар, ушул жерге алып келет. Автомаляр деп эле жазсаңыз. Автомаляр. Анда дальше көрүп кете беребиз, мына, туугандар, шиномонтаж бар экен, кааласаңыздар. Шиномонтажды азыр кое элекпиз, буюрса бир жуманын ичинде шиномонтаж коебуз. Аппараттар келет. Аппараттар келет, ооба. Өтө жакшы. Аппараттар келет, бир рабочий бала келет. Бул жак биздин эстенш кузовной акабыз. Кузов. Ассалому алейкум. Иштер жакшыбы? Канчадан бери кузов кыласыз? Темирде. Мен бул жерге 2 жылдан бери. 2 жыл. Москвада 2 жылдан бери, а? Мына, туугандар, мына машинаны көрсөтө кетели, мына. Толугу менен калыбына келтирилген, мына, көрдүңүздөрбү, бул жерлерди сынып кеткен жерлерди түздөп, сваркалап, калыбына келтириптир. Кузовдун любой бузуктугуну кыла бересиздер. Сынган, кыйшыйган. Өтө жакшы. Буламаларды жасайттар. Өтө жакшы. Бул жак биздин ходовщик балабыз. Ассаламу алейкум. Ходовой. Ходовой түрүнөн моторго чейин баарын кылат. Молодец. Канча жылдан бери иштейсиң? Уста 10 жылдык стажы менен экен, ана, туугандар. Бул таксини бүтүрдүң, ходовойну бүтүрүп. Ходовойло тырыктабайт эми. Тырыктабай, шырыктабайт. Молодец. Эки подъемник бар экен, туугандар, мына. Подъемник. Эки подъемник. Бул жерде май алмаштыруу. Май алмаштыруу, ходовой час, анан бул жерде моторист иштейт. Основной мотористтин местасы ушундай. Мотор түшүп алат, бул жака чыгарат, машинаны чыгарып коет, анан бул жерде калган балдар жумушун кыла берет. Основной моторист бар, ушул бир Талай деп бир акебиз бар, күчтүү моторист ал дагы. Өтө жакшы. Тынчтыкбек, мына бизде көпчүлүк билет, негизи эле ишкана жаңы ачылганда, туугандар, чоң чоң скидкалар кылып берет да. Мына учурдан пайдаланып, сразу скидкаларды ала кетели. Видеодон келсе, Москвадан деп келсе, эмне скидкалары бар? Билбейм, эмне, замена маслода фильтрлерин скидка кылып беришибиз мүмкүн, салонный фильтр, воздушный фильтр. Ошолорду скидка кылып беришибиз. Дагы эмне скидка кылсак? Процентин айт, канча процент кеч бересиңер? Процентин кечебиз, 10% неме кылып берели. 10% скидка баардык жумуштарга. Андан сырткары мына фильтрлер менен өзүңөр сүйлөшүп келе бересиздер. Айрыкча баягы расходниктер менен анча мынчасына скидка кылып бере бересиң. Ооба, кудай кааласа, ооба. Өтө жакшы. Бул жагын дагы бир көрө кетеличи, мына машиналар турган жагын. Бул биздин Ассалам алейкум, усталар. Бул биздин электрик бала. Электрик. Мунун деле стажы чоң, мээнети өтө чоң. Молодец. Келген эмелерди, машиналардан эч бир жалып боло элек, өзүнүн ишин так аткарып, өзүнүн ишин так билген бала. Канчадан бери электрика менен? 6 жыл. Туугандар, мына өзгөчө электрик издеп жүргөн биздин шопурларга мына 6 жылдык стажы бар электрик бар, келе бересиздер. Группаларга таркатып коюңуздар, такси группа, шопур группа, тууган урук дегендерге. Кудайым буюрса, электрик кызматта. Канча вольтко чейин кыласыз? Жакшы, өтө жакшы. Так, Тынчтыкбек, дагы эмнелер бар кошумча? Дагы бизде кошумча таксопарк бар. Парк? Ооба. Канча процент? Нур такси деп 2,5%. Нур такси, Ихлас, KG03 деп үч паркыбыз бар. Ошолор менен иштешесиңер, э? Ооба, ошолор менен иштешебиз. Ал 2,5%тен, оптовый лист баары өзүбүздөн. Анан ал жерде немелер бар, экономдон баштап бизнеске чейин бар. Машиналар бар? Машиналар бар, ооба. Арендага машина алса болот? Арендага барса. Выкуп дагы барбы? Выкуп дагы сүйлөшсө болот, бар андай немелерин. Варианттары бар, э? Өтө жакшы. Демек, туугандар, мына көптөн бери сурап жүрөт деңиздер, кыргыздардын таксопаркы барбы арзан процент менен деп. Мына 2,5%, өзүбүздүн кыргыз жигиттердин таксопарктары. Андыктан экранда номерлерге кайрылып, жазылып, таксопаркты дагы катталып иштесеңиздер болот. Арендага, выкупка машиналары бар. Жүрө. Мына, туугандар, бул жерде зал ожидания, жылуу жумшак келип отуруп, кофе чай бекер, суу бекер. Бирок орозодо азыр кофе чай жок. Расходниктерди көрүп турасыздар, туугандар. Ушулар жөнүндө айта кетсең, канча, каер менен договор болгон, канча арзандатуулар бар ошолор жөнүндө? Бул жерде основной азыр автосервистен немебиз бар, договорубуз бар, ооба. Авторус менен. 20%ке чейин, ооба. Жанагы черный карточка деп ошол немелерин алып келип берди, бүгүн алдык ал жерде, буюрса. Өтө жакшы. Мына, туугандар. Жакын жанагындай неме, жеңил желпи немелерге бул жерде дагы бир автосервис бар. Автосервис дедим, автозапчасть бар. Запчасть. Ал жерден эле 20% скидкабыз бар. Мына, туугандар, запчасттан дагы өзүбүздүкүлөргө кайрыла бересиздер, келесиздер, сразу ушул жерден заказ кылып, 20%ке чейин скидкалар менен алып келип салып берет. Оригинал запчасттар бар. Мына, туугандар, мына машинада урулган экен, э? Ооба. Кандай урулуп, кандай даярдалып атат? Эки эшик урулган эле, могул эшик ачылбай калган эле. Ошону түздөп, тегиздеп, подготовка, краскага чейинкичи ушул жерден бүтүп атат. Азыр грунтовкасын берип койдук. Азыр тигинде маляркадан бир машина бар, ошону чыгарсак, муну покраскага киргизебиз. Буюрса, эртең мененки даярдап, ээсине тапшырабыз. Өтө сонун. Мына, туугандар, предподготовка болуптур да, эртең краска кылат экен. Ооба. Өтө сонун. Демек, туугандар, кандай гана машинанын бузуктуктары болбосун, ремонтко алып келсеңиздер болот, скидкаларды кылып берет. Өзүбүздүн кыргыздар менен кадимкидей эле сүйлөшүп деле, договор менен анча мынча рассрочкага деле сүйлөшүп кылсаңыздар болот. Анан айта кетчү нерсе, ошол Краснобогатырская 2, дом 2, строение 38, ошол жерге келе бересиздер. Картадан автомаляр десеңиздер чыгат, навигатордон, Яндекстен чыгат. Анан айта кетчү нерсе Саат Саатын айт. Саат 9:30, 10дон баштап иштейбиз, кечки саат 8ге чейин прием болот. Саат кечки саат 8ден прием, ошол маалда токтотобуз. Анан келген машиналарды опоздал бул жерден күттүрбөгөнгө аракет кылабыз, эртерээк бүтүрүп чыгарганга. Основной саат 10дан 8ге чейин иш убактыбыз ошондой болот. Туугандар, уктуңуздар, иш убактысын уктуңуздар. Эгерде машина менен келген болсоңуздар, колдон келишинче без очередь, сразу бүтүргөнгө аракет кылат. Анан негизи эле эгерде таштап кетем десеңиздер, парковкалар кенен, бесплатно коюп кетсеңиздер болот. Экранда номерлерге кайрыласыздар, WhatsApp иштейт, 24 саат иштейт. Ошого кайрылып, WhatsApp, Telegramдан кайрылсаңыздар болот. Сиздерди өзүбүздүн автосервисте күтөбүз, туугандар. Дайыма аман болуңуздар, бөтөн жерде өзүңүздөргө этият болуп, жакшы жүрүңүздөр. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, эгерде сиз чек арага кирди чыктыга муктаж болсоңуз же документиңиздин мөөнөтү бүтүп жатса, анда биздин кызматтан пайдалансаңыздар болот. Ар күнү өтө ыңгайлуу, заман талабына жооп берген заманбап автоунаалар Москвадан Казакстандын чек арасына каттоодо. Ортомчусуз, кара тизмеден текшерип, бир гана ыңгайлуу автоунаа менен сиздин документ маселесине жардам беришет. Байланыш номерлерибиз: 8 926 213 00 60, +7 965 400 02 93, Мухиддин.